Мекендештер, мындай смесительдерди орнотуп атканда эми негизи колдон келсе качественныйын алгыла. Качественныйын өзүнүн комплектинде мындай болгон шуруптар болот да. Бул шуруп деген нержавейка, бул деген дат баспайт. Атайын ушу дат баспай турган немени коюлат комплектациясында. Анын арзандардыкын билбейм, балким аларда деле нержавейка болушу мүмкүн. Анан көп учурда булар ыргытып күйүп туруп, анан жөнөкөй берекине саморез менен коюп кеткендер бар да, алар дат басат, алар темир жөнүндө эле. Ошон үчүн колдон келсе мына мындай өзүнүн комплектациясындагы ушундай шуруптарды коюшуңар керек, мекендештер. Ар бир өзүнүн ушул смесительде, сууга байланыштуу ушундай приборлордо ар бир өздөрүнүн ушундай комплектинде ушундай нержавейкадан болот. А мындай нержавейка шуруптарды табыш өтө кыйын. Анын атайын спецмагазиндерге барып, жанагындай смеситель саткан жерлерге барып сатып алышың керек. Аны уже баягы акчага сатып аласыңар да, то есть сен кымбат сатып алышың мүмкүн. Ошон үчүн өзүнүн комплектиндегини ыргытпагыла да, ошону өзүнүкүн колдонсоңор, бул баягы дат баспай көпкө кызмат кылып берет.